Бул Дархан. Өзүн трейдермин деп тааныштырып, элдин көзүнө бай, ийгиликтүү адам болуп көрүнгөн жигит. Дархан Камчы Кыдыршаевичтин атын жабынып, операцияга муктаж адамдардын акчасын алып, дайынсыз жоголгон. Сиз Дархандын кимиси болосуз? Дархан деген ким ал? Бирөө 500 000 бергенмин дейт. Доллар менен баары. Доллар менен. Бирөө вообще үйүн сатып, залогко калтырып берген экен. Беш маал намаз окуган адам жаман деп ойлобойсуң да. Көрүнүшүнөн андай алдаган балага окшобойт. Биз алайлыктан алганбыз. Алайлыктан? Но они сейчас тяжело на связь выходят. Где-то бир 100-200 адам жөн эле бир жабыркап атат болсо керекпи дейм да. Жакында мени Дубайга жумушка чакырган болчу. Көрсө, ал жактан дагы бир мошеннический способ табып. Анан ошол акчаны ала албай каза болуп калды да. Ну что, берем? Я думаю, Менин ушул болгон алдамчылыкка жертва болгон башкаларга да сабак болсун дейм да. Людей уже, которые обратились, больше 100, и я думаю, будут появляться еще люди. Ушундай шылуундар Куранды кармап деле сүйлөп коюшу мүмкүн.